Баткен облысына өзгөчө макам берүү боюнча мыйзам кабыл алынган. Мындан улам 13 октябрда облыс борбору болгон Баткен шаарында инвестициялык форум өтөт. Эл аралык донорлордун катышуусу күтүлүүдө. Анда жергиликтүү ишкерлерге кандай жеңилдиктер берилери тууралуу сүйлөшүүлөр жүргүзүлөт. Министрлик тарабынан кандай жумуштар болуп атат. Анан негизи эле сиздер жакшы билесиздер, министрлик жаңы түзүлгөн орган. Ошондуктан биз жумушубуз жөнүндө кененирээк маалымат берип, анан ошол эле кезде жергиликтүү бийлик менен жергиликтүү ишкерлер менен кошумча кандай мындай өнүгүү жолуна барабыз дегендей ушул обсуждение кылып бүгүн келип отурабыз. Бизнес-форумда Кызыл Кыйык шаарынын өнүктүрүүгө салым кошуп жаткан көп кабаттуу турак жайларды курууну колго алган курулуш компаниялары, кант ТШП өндүрүштүк ишканасы жана жеке банктар өздөрүнүн аткарып жаткан иштери тууралуу маалымат берди. Жыйында Ноокат районунун Белөрүк айылындагы ишкер аялдардын ассоциациясы тарабынан чакан жарманке уюштурушту. Ишкер Гулиза Караева долбоор аркылуу ишкерликти баштап, алмадан как пастила жасап, сатыкка чыгара баштаган. Сегени биз өтө мөмөлүз, сонун айылбыз. Алмадан как пастилаларды жасап, азыр Кыргызстандын деңгээлинде уже баштап атат, азыр Жалал-Абад Ош областына уже таркатылып атат. Миграцияга барбай, азыр үйдө иш кылып атышат буларчы. Кол өнөрчүлүк менен алектенген ишкер Эльмира Каримова эко баштыктары менен аймакка эле эмес чет өлкөлөргө да чыгып таанала баштады. Анын колунан жарылган баштыктар улуттук кол өнөрчүлүгүнүн унутта калбай өнүгүп келе жаткандыгын далилдейт. Эко баштык курактан жасап тигип үйрөнүшүп атат, андан сырткары тигүүчүлүк дагы үйрөнөт. Биз бул чет өлкөгө чыгарганыбыздын биринчи жолу гранттардан. Гранттарга жазып, ошолор аркылуу чыга баштадык. Биздин алгачкы кадамдарыбыз ташталды, буюрса. Иш-чарага катышкан шаар мэри Асылбек Маткалыков ишкерлерди колдоого даяр экендигин белгиледи. Жерди ушул жергиликтүү компанияларга берүүгө беребиз, себеби биздин шаарда азыркы күндө шаарда 4000 адам кезектеп турган болсо, бизде аймактык башкармалык бар, ошол жерде 4000 адам бар. 8000 адам да жатканда жерге турак жайга кезекке турат. МЧС болобу, РЭС болобу, архитектура болобу, кайсы бир тармак болгон болсо бирге отуруп ошол жерде эч кандай тоскоолдуксуз биз жардам беребиз. Бул жерде Кызыл Кыйык шаарынын мэри дагы өзгөчө басым жасап билдирип кетти. Ишкерлер колдорун ачыктыгын иштешкенге даяр экенин жана башка дагы компаниялар дагы ошол кызматташкан ачык экенин билдирип кетти. Анан өзгөчө ушул Кызыл Кыйыкта кандай десем өнүгүү жолунда экенин билсек болот. Айрым ишкерлер аймактагы туризм көйгөйүнө көңүл бурулбай калгандыгын белгилешти. Мындан сырткары шаардын потенциалын жогорулатуу тууралуу да сөз болду. Жакшы бир деңгээлге көтөрөлү деген. Ар бир жардам өтө маанилүү бүгүнкү күндө. Таза шаар, за чистый город деп аракет кылып атабыз. Көчөлөрдү тазалоо, жардам берүү бүгүнкү күндө тазалык ишканасына. Эске салсак, президент Садыр Жапаров ушул жылдын 30-январда менчикти коргоо жана ишкерлер менен инвесторлорду колдоо жөнүндө жарлыкка кол койгон. Адистер мындай кадамдар сөзсүз керектигин белгилешет. Анткени бизнесте жагымдуу климатты түзүү зарылдыгы бар. Алтынай Шабидинова, Ислам Аманов, Алтын Бешик жаңылыктары.